Саламатсыздарбы! Коомдук тартипке көз салып, мыйзам бузууларды чагылдырган New TV Патруль программасы кайрадан эфирде. Борбор калаада Кайгуул милициясынын башкармалыгынын демилгеси менен «Бахус» аталышындагы рейдтик иш чара өткөрүлдү. Кызыл текшер колу. Алгач патрулдук милициянын инспекторлору Бишкек шаарынын чоң көчөлөрүнүн биринен эки тарапка кетип бара жаткан унааларды токтотушуп, бирин калтырбай текшерүүгө алышты. По краю идет, с левого края проверка, вот там, все. Баштады. Патрульный милиция көрүп, айдоочу Бахуста рейд жүрүп атат. Рейд жүрүп атат, рейд. Мас айдоочу деген. Айдоочу күбөлүгүңүз. Сиз дейм, сиз көтөргүлө. Кандай дейсиз? Көтөргүлө. Сиз айдоочусузбу? Иә. Айдоочусузбу? Айдоочу күбөлүгүңүз. Башпаңыз, башпаңыз. Ичкен жоксуз. Поэтому я за рулем. Жакшы, иште эле. Туура түшүнүп коесуң экен. Начальствонун бүт биякта жүрүп, прессаны. Ал ушундай кылып сужение кылып, НСК рейд кыла баштады. Жакшы. Что происходит тут? Патрульный милиция көрүп. Рейд жүрүп атат, мас айдоочу деген. Бахус. Все, конечно. Документтериңиз. По-любому авария страшная. Жок, эми азыр ушундай болот. Начальство, скорый, ГНД бүт жерде болот, портал, сартал. Зарубеждегидей болуп атат да азыр. Кайгы боюнча. Фига себе. По-любому, что там 12 часов пробка, господи. Не деген бул? Кайгуул милициясынын иш аракетине нааразы болгон бул жаран унаанын арткы терезесинен башын чыгарып, оозго алгыс сөздөр менен сөгүп, кыйкырып келе жатты. Кетип баратам мен. Эми жолду мага тосуп, зачем ызы чугул, айтсаң. Жок. Көрчү. Мен ким сөгүнүп атам? Сөгүнгөн жокмун, просто давление болуп атат. Жолду кетип баратса, жолду бар жабып алат. Жумуш кылып атасыз. Документтериңиз барбы? Эмне сөгүнүп атасыз? Мен сөгүнгөн жокмун, Эмне байке. сөгүнүп атасыз? Берем, берем, паспортум берем. Эмне сөгүнүп атасыз? Тарта бересиз? Эмне сөгүнүп атасыз? Мен сөгүнгөн жокмун. Жигит. Мен сөгүнгөн жокмун, байке. Мен сөгүнгөн жокмун. Каршы көргөн жокмун, мына турам. Жөн эле Колум бош. кетсең, кете бербейсиң жөн эле. Жөн эле Колум кете бош берсең болот мен. да. Кетип атам жөн эле. Иә. Эмне кете албай атасың? Обязательно бир нерсе кылыш керекпи? Байке, коюлду. Обязательно тийиш керек. Колум кармап атасыз, катты кармап атасыз. Акын эле кармап Колум атам. сынат азыр. Сынбайт. Сынат. Жок, сынат. Мен сындырам азыр. Милиция кызматкерлери жарандын өздүк документтерин сураганда, мэрияда иштеймин деп кызматтык күбөлүгүн көрсөттү. Спирт ичимдигин ичип ичпегенин ошол жерден аныкталып, тийиштүү протокол түзүлдү. Абдыкапарович дейт. Мен Долбоор заведующий отдела благоустройства, озеленения и ТЭК дейт. Мэриядамбы? Мэриядан экен. 31.12.26, действительно экен. Кимди кайдалап койдуңар? Кайдалап койдуңар? Мас абалында сөгүнүп салып. Ким сөгүнүп атат? Каерден сөгүндүм, айтпачы. Менен кетип баратат. Ким сөгүндү, айтпачы мага. Неме? Берем, көрсөтүп берем, беттерин. Сейчас барып. Сейчас мэрияга кабар бергиле. Жардам берчи. Жардам берсең, еще. Жөн эле таксиде кетип баратсам мен. Мен при чем здесь сиздерде? Неме, таксинин акчасын берип койгула. Таксинин жол киресин берип койгула. Удаса берип коюңуз. Жок, таксинин жол киресин берип койгула. Такси. Мен паспорт удаса берип коюңузчу. Менин паспортум берип кой. Эй. Же, паспортум берип кой мен. Үйлөбөйм. Такси берип кой. Жигит, бияк таксини кетире бербейсиңби? Жок, удостоверение берип кой. Паспорт берип кой. Бизге протокол түзүп бересиз, берилет. Менин паспортум берип кой. После составления протокола мен сизге копия Эмне протокола протокол? жок колуңузга беребиз. Жок. Мен түшүндүм. Эмне протокол түзөсүң? Таксинин акчасын берип койгула. Жок, байке, түшүнсөңүз го. Мен түшүнүп атам. Жолдош подполковник, мен өзүм жүрөйүнчү. Отур, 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 отур. Жок, отурсуз мен. Жолдош подполковник. Жигит, Жолдош подполковник, айтсаңыз, мен айтсам, эмне правонарушение кылып айтсаңыз мен сизге. Эмне кылдым мен? Копияны берип койгула дейм, айдамайын. Жок, сиз мага айтыңыз, эмне правонарушение? Мага айта бериңиз, мага айта бериңиз. Жок, сиз келесиз баардыгы. Айтсаң, мен эмне кылдым, айтсаңар, түшүнгөн жокмун мен сизди. Мен таксиде кетип баратам, бул посту бар, бул чүрдөн болдум мен. Мына паспорт. Эме бербейсиң, э? Протокол түздүңбү? Жок, мен айтсам, мен спирт ичимдигин ичтим. Мен таксиде кетип баратам. А эмнеге мен тосуп, эмне кылдым мен? За рулем эмес. Терезеден чыгып, башыңызды чыгарып туруп, сөгүп, сагынып. Кимди сөгүп? Милицияны. Көрсөтүп коюңуз мага. Мен сөккөнүм. Камерада бүт бар да. Кечирип коюңуз. Мен эч кимди сөккөн жокмун. Мен даже сүйлөгөн жокмун. Айнекти чыгарып, мен просто сигарет чегип барып койгом. Болду. Хорошо, эртең. Эртең Прессадан көрөсүз. Координация. Сиз отурасызбы? Терезелерин караңгылатып алган айдоочуларды инспекторлор дароо рулдан ажыратып, айып короосуна жеткирип жатышты. Өзүмдү айдап алайынчы. Артка өтүп алыңыз. Жырбасына бурбайсың, жырбасына. 942, 900. 900, 942. Өйдө жака чурка. Батка дейм. Айтып койчу, тетиги бир жолу жибермей койчу. Давай, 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 проезжай, проезжай, давай, давай, давай. Аркаман айда. Мен менен барасың. 92. 92, 74. 74, 60 менен байланышып, Ала Тоо, Ала Тоо. Эй, таппадың! 700, 700. Айдоочу күбөлүгүңүз, документтериңиз. Рейд, ичимдик ичкен боюнча рейд жүрүп атат. Эмне боюнча? Султаналиева Мадира. Дагы бир 14 постоянка алып кетишти. Начальство бүт берди. Жол тандабастын айдоочусун инспектордун текшерип жатканына унаанын арткы салонунда отурган жүргүнчү нааразы болуп жаттыбы, айтор сөзгө аралашып, "Эй, прокуратурадан", деп кызматтык күбөлүгүн сунду. Артында жүрөт айдоочу күбөлүгү, эң артында. Магистраль тургандар, запас мен мигалка менен 14. Мындайраак токтоп. Унаадан спирт ичимдиктин жыты келип жаткандыктан айдоочу экспертизадан өткөрүлдү. Жок, мына артында тиги прокурор эмне деген. Рейдтик иш чара үчүн атайын дайындалган наркологдор ошол жерден эле айдоочуларды экспертизадан өткөрүп жатышты. Так, чтобы водичка не выливалась. Ылдыйраак кылып, ылдыйраак. Значит, в выдыхаемом воздухе имеются пары алкоголя. Если пробирка оставит тот же самый цвет, значит, алкоголя в выдыхаемом воздухе. За 1-2 минуты реакция. Айдоочу экспертизадан таза чыгып, дароо ошол жерден кое берилди. Батарейкасы толду. Эмеден чыккан да. Канча эмеси болду? Бул жаш айдоочу спирт ичимдигин ичип алып, ак түстөгү BMW үлгүсүндөгү унааны башкарып жүргөн. Машинеси айып короосуна токтотулуп, тийиштүү протокол түзүлдү. Жок, сиз айтып аткандан чыксам, жок. Союн сүрөтүн тартып эле бүтүп турат. 92 албай атат вообще. 90 албай атат, сен да чыкпай атат. Кана биздин эмелер? Биздин прессалар кана? Пирамида! Бастыңыз беле? Мас абалында унаа башкарган айдоочулардын саны улам көбөйүп жатты. Бул кара түстөгү жол тандабастын айдоочусу дагы спирт ичимдигин ичүүгө шектелип, текшерүүдөн өткөрүлмөй болду. Айдоочу тоскон учурда оозунан спирт ичимдигинин жыты келип атат. Ошо негизинен нарколог. Көздү кошуп берип коесуң. Жака скорыйдын жанында. Машина номерин тартып. Осторожно. Я. А бул кирсинби? Отур. Маскасы жок экен. Жок, съемка кылып атам. Алар эметип аткан. Протокол макулбачы. Сиздин эмеңиз текшерип туруп жиберип атат. Коллегаңыз. Мен сизди баш ишке наркотикке текшерип коюм. Эмеңиз тартпай эле койсо. Тартпа, тартпа. Тартсаңыз, нарушениеңиз болсо чыгасыз. Да. Көп кишилер менен иштешет. Нарушениеңиз болсо чыгасыз, нарушение болсо чыгасыз. Отуруп эле калсын, артында эле. Алып кет. Алып кет. Мен өзүмдүкүн берсем, өзүмдүкүн. Сенде бар. Ал жок эмес. Анын алкоголь колдонгондугу аныкталып, унаасы айып аянтчасына жиберилди. Неме кылып атасың? Жок, жетишем. Примоток жок. Примоток эмес. Кандай калат? Бир маалда кайгуул милициянын инспектору башка экипаждагы кызматкерлерге рация аркылуу кайрылып, тез арада келүүсүн суранды. Алар менен биздин чыгармачыл топ да барып, ушундай көрүнүшкө күбө болдук. Мынакей, эмени карап коюңуз, мынакей, погонду жулду. Мына могул киши телефонун да колунан жулуп, машинени стоянкага коюп атканбыз. Стоянка коюп атсак, булар менен чогуу жүргөн немелер экен, артынан машина менен келишип, бизди машинени стоянкага койгонго тоскоолдук жаратып, бизге нападение кылып атат. Мынакей, эмне, погонун жулуп салды. Мынакей. Именно бул киши. Именно могул киши. Кимдер кайсы? Эпигинде могул. Сал, сал. Тигичи. Баш ийбей да. Жок, кимге? Мен алып кел. Кайсысың? Тартип бузган жарандар Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүнө жеткирилди. Алып кетели деп. Эмне, күтүп турсаңыздар, алып кетет элеңиздер да. Улам бир тиги стоянкага айдатат, бул стоянкага айдатат. А водитель ким эле? Вообще бул жакта жок го. Охранник этип атты. Артпайбы? Жүрүңүз, байке. Мен алысыраак туруп коесузбу? Алыс эле турам. Сен колуң. 2 метр алысыраак туруп коюңуз. Сопротивление деп. Нападение на сотрудника. С избиением сказали в течение. Эме, ак жолдо стоянка. Нападение сотрудников кимге? А, Так, сиз айтыңыз. Жыйнал. Все, зайдите сюда. Саламатсызбы? Кире бериңиз. Саламатсызбы? Ким да? Главное, уборы снимите, вы все не находитесь. Ладно? Аяктан түшүнбөй атып, место болот дедим. Башка стоянка алып бара албайбыз десем, болбойт. Таза элечи. Сен ушул жака алып келмеген, ушул жака алып барып, анда эвакуатор менен алып кетип. Хорошо, эвакуаторго салып, эвакуатор чакырып эметип атсак, таза болбойт, сүрүп салып, ошол жерден вообще кете. Эвакуатор келбей калды деди. Эвакуатор келбей, тиги водитель, ладно, Жок, мен сен добровольно эле кое турган жерге койгула десе, булар болбой, тоскоолдук жаратып. Я вам это не разрешала. Жол, ошол үчүн этика общий би, головной убор касаемый айттым го. Это, чечип койду. уважаемые сотрудники, при исполнении. Если вы при исполнении, тогда, пожалуйста, одевайте. Я не понимаю, в чем проблема. Я тоже при исполнении. Когда при исполнении? Ушундай эле. Документы предъявите мне. Какой документ? Документы, Какие? удостоверяющие вашу личность. Предъявлю. Ак түстөгү Lexus машинесин инспекторлор 7-апрель көчөсүнөн токтотушту. Текшерүү учурунда айдоочунан спирт ичимдиги жыттанып, «Спирт ичимдик ичтиңиз беле?» деген суроого «Ооба, ичтим» деп жооп берди. Айдоочулук күбөлүгүңүз, унаа каражатына токтоп атат. Хорошо. Ичип алган турбайсызбы? На стоянку ставьте, я уеду. Машинадан түшүп коюңуз. Горка менен эме, горка менен оңго ылдый түшүп келе берсеңиз, напротив. Жана документтериңизди Мен көрсөтөйүн. Башка түшүнүк болсо. Канчага чейин? Все, я закончил. Аппарат. Эртең жумушта канчада? 9да. Канча жашап? Эме, жолдо шулап жүрүп. Туура эмес болду. Ал силер бизде жөн айна коюп. Бизде канча жакын 30. Жаңы кылып атышым. Ар кайсы жерде 10дон алып кетет. 40, 50 болуп бериши. Мынтип аркылуу эле талап. Дофига сотрудник. Дофига сотрудник. Мен окуп өтөм калган. Эртең Ибраим окуп алайынчы. Өтө опасно. Не, временно не работающий. Жол сакчылар айдоочунун наркологиядан мастыгын тастыктап, унаасын айып короосуна токтотушуп, тийиштүү протоколдорун түзүштү. Бул айдоочунун аты Бакеев Энвер. Бүгүн бизде ошо мас айдоочу деген рейд учурунда текшерген учурда чыкты. Бул жактан атайын наркология биздин жаныбызга келип текшерип берип атат атайын. Ошо негизинде текшерген учурда бул жакта айтып жатат, чыкты деп көргөзүп. Эми буну 128-беренеге ылайык убактылуу айыпта, убактылуу временный штрафстоянка токтотобуз. Бул жаранга деген 128-беренеге ылайык 17 500 сом айыппул салынат. Жана ошондой эле ошо азыр коюл машинесин стоянкага койгондон кийин, жана ошондо ал жактан чыгарып жатканда ошо машинанын артында Коопсуздук шаарда болгон штрафтар болсо, алардын баары төлөнүп турат ушу менен чогуу. Анан андан кийин бул жаран машинеси чыгат. Иштейт болду го, өздөрү бетине чыкпай. Борбор. Керекпи сага тияка? Бул керекпи? А дальше где, байке, еще стоит этот пост? А? А, байке? У нас Не, если мы сейчас поедем по Советской вверх, там тоже самое будет. Ехать. А так я поехал, ладно. Рейдтик иш чаранын жыйынтыгында бир түндө 104 унаа айып короосуна токтотулду. Анын ичинен 33 айдоочу мас абалда унаа башкарып жүрсө, алты айдоочу унаанын терезелерин караңгылатып алган. 30 унаа ээси айдоочулук күбөлүгү жок болгондугу үчүн токтотулган.